Слава Дарчин. Нас видим почему-то. Говорит, я. Раз. Так, четвертый этаж. Подождите, подождите, там чуть-чуть подождите. Манас университетинин гуманитарный факультетине тапшыратам. Аслан негизги тест менен английский тестти тапшырдым. Тесттер жакшы эле болду. Кебирлери кыйын болду, кебирлери оңой эле болду. Келечектеги пландарым азыр ушул маанаска өтсөм гуманитарный факультетине. Турецкий тилди тандап, ошону окуп, Турциядан дагы практика алып, ошондой пландар бар. Бул жак жалаң турецкий, түркчө окутат, а ошон үчүн түрк тилине кызыкканым үчүн ушул жака окугум келди. Сүйлөшүүсүн абитуриенттердин бири-биринен калем, өчүргүч жана башка ушул сыяктуу нерселерди Bu cevde ne var? Sonraki de benim türü var o cevde. Üniversitemizde bu yıl Kırgızistan'dan 1348 balamızı kabul alırız. Bu sıranın cıyıldığında. Bütüncüler için iş, duş meselesi de çok teşekkürler. Cıyıntı çıkkanda 5 hadislikli tanrı onu küçültü. Бүгүнкү барды. Экинчи күнү мына жыйынтык чыкканда кайра баягы документ тапшырган жерге барса, ошол жерде 5 адистикти тандап берген. Анан бала өзүнүн алган балына жараша күчү жеткен адистиктерди тандап алышат. Төмөн бала алып алып анан эл аралык байланыш, банк, финансы деген тандаса сөзсүз өтпөй калат. Bilesinizler, sözsüz, Manas Üniversitesi Kazak Üniversitesi, Kırgızistan'ın en başta bulunduğu Kazak mekemelerinden biri desek, sözsüz, buna gerek. Dünyanın kaysa memleketinde olsun, bizim diplom meselemiz yok. Cumhur Bölen dahi bizim köprü meselemiz yok. Bizim adı bütürücülerimiz 85% işte. Bu cilde бюджеттик негизде контракт мескен, анан баягы мектептен жакшы окуп келген, билимине каралат экен, коррупция жок экен, билимдин деңгээли өтө жогору, мугалимдер, преподавательский состав өтө жогорку деңгээлде экен. Ошонун баардыгын угуп, анан баардык условия, эң жакшы шарттардын баардыгы жакшы экен бул жерде. Жатаканасы да бар экен, баардык шарт бар экен. Негизинде бир тур бар да. Эгерки бир турдан кийин бош жерлер болсо, бош жерлер үчүн дагы бир тур ачабыз. Sınavın cıyıntı ağır bir abitüren için cakşılıkla bitsin. Sizlere alban alban ilginlik, çok vakit kalaybız. Bu bir konkurs. Konkursun en mıhtıları Manaslık oldu. Кыргыз-Түрк Манас университети тууралуу көптөрдөн уккам байкечилерибизден. Бирок бул жактын шарттары жана ар бир студентке анын үй бүлөлүк шартына карабастан берилип турган мүмкүнчүлүктөрдү жактырганым үчүн келдим. Келечекте мен бул университетте жакшы бир кесип тандап кетсем деп ойлоп атам. Эми ал өзүмө байланыштуу, кандай экзамен бергениме байланыштуу да. Планым ушул экономика жана башкаруу факультетинде окусам деп ниеттенгем. Түрк бир туугандарыбыздан жакшы бир башкаруу тууралуу билим алып,
өлкөбүзгө жана келечегибизге бир пайдалуу курсак деген үмүттөбүз ушул университет. Fakültetler boyunca en az 120 bal alış gerek tando için. Республикалык олимпиаданын жеңүүчүсү болсо, алтын сертификат алган болсо, алар ошондой жеңил эмес стипендия алышат. Мисалы, алтын сертификат алганда 3000 сомго чейин стипендия алышат. Сабыт бир күнү